Саламатсыңарбы, урматтуу окуучулар! Анда эмесе биз видео сабагыбызды баштадык. Баарыңарга ийгилик каалайм. Биздин бүгүнкү өтө турган темабыз — Питон программалоо тили. Питон программалоо тилине киришүү, анын тарыхы жана тилдин өзгөчөлүктөрү, ошондой эле иштөө чөйрөсүн алгач ишке чегерүү деген суроолорго жооп алабыз. Андыктан биз программалоо тил деген эмне деген суроого токтолсок, бул алгоритмдин жазуу үчүн колдонулган формалдуу тил. Бул жерде аткаруучу компьютер болот. Ал эми программа деген эмне? Программа — бул программалоо тилдин жазылган алгоритми деп айтсак болот. Бүгүнкү күндө миңдеген программалоо тилдери бар. Учурда эң кеңири жайылган программалоо тилдеринин бири бул Питон. Python деп окулат, бирок көпчүлүгү Питон деп айтышат. Эми биз тарыхына токтолсок, Питон программалоо тили 1980-жылы нидерландиялык программист Гидо ван Россум тарабынан ойлонуп табылган. Бирок ал 1989-жылы декабрь айынан тартып Нидерландиялык математика жана информатика борборунда тилдин үстүнөн иштешип чыгышып, 1991-жылы гана колдонууга сунушташкан. Ошондой эле Питон программалоо тили ABC программалоо тилинен келип чыккан деген дагы божомолдор бар. Бирок экөөнүн айырмасы, Питон программалоо тили 1983-жылы Амстердеги Амеба аракет системасында иштеп, ошондон кийин гана, колдонуучулардын саны көбөйгөндөн кийин, Питон программалоо тили өзүнүн негизги формун түзүүнү ойлоп башташкан. Андан кийин Гвидо ван Россум, бул өзү дагы комедияга абдан кызыккан адам болгон. Ал британиялык Монти Пайтон аттуу комедиясынын ысымынан коюлган Питон программасы. Ошондой эле Питон эмне кыла алат деген суроого токтолсок, Питон веб тиркемелерди түзүү үчүн серверди колдонулушу мүмкүн. Ошондой эле Питон программалык камсыздоо менен бирге жумушчу агымдарды түзүүдө колдонулат. Питон маалымат базасы тутумдарында туташа алат, ошондой эле файлдарды окуп жана өзгөртө алат. Питон чоң маалыматтарды иштеп чыгуу жана татаал математиканы аткаруу үчүн колдонулат. Ошондой эле тез прототип жасоо же программалык камсыздоону иштеп чыгуу үчүн колдонулат деп айтсак болот. Ал эми эмне үчүн Питон деп айтсак, Питон ар кандай платформада иштейт, мисалы, Windows, macOS, Linux жана башка. Ошондой эле Питон англис тилинде окшош жөнөкөй синтаксистерге. Питон иштеп чыгуучуларга кээ бир башка программалоо тилдерине караганда азыраак саптарда программаларды жазууга мүмкүн берген синтаксиси бар. Ошондой эле Питон котормочу тутумунда иштейт, демек, ал код жазылгандан кийин аткарылышы мүмкүн деп айтсак болот. Ошондой эле баарыбызга белгилүү болгон, дүйнөдөгү кеңири таралган Google компаниясындагы өзүнүн издөө системасында Питон программалоо тилин колдонулат. Ошондой эле баарыбызга белгилүү болгон YouTube видео хостингинде дагы Питон программалоо тили колдонулат. Андан башка анимациялык графиктерде, илимий изилдөөлөрдө жана ошондой эле тестирлөөлөрдө Питон программалоо тили колдонулат. Ал эми биз Питон программасын өзүңөрдүн компьютериңарга акысыз орнотуу үчүн төмөндөгү сайтты жүктөп алсаңар болот. Андан кийин Питон программалоо тили интерпретатор эки режимде иштейт. Булар интерактивдүү режим жана программалык режим деп айтсак болот. Ошондой эле биз Питон программасын орнотуп алгандан кийин пуск баскычын басып, ал жакта IDLE деген папкага кирип, эң эле жөнөкөй мисал түзөлү дейли: 20дан кемитебиз үчтү жана аны көбөйтөбүз экиге деп Enter баскычын бассак, бизге 34 деген жоопту чыгарып берди. Мындайча айтканда, биз өзүбүздүн биринчи программабызды түзүп алдык деп айтсак болот. Андыктан эми Питон программалоо тили, анын тарыхы жана өзгөчөлүктөрү. Биз жана айтып кеткендей эле, программалоо тили 89-жылы Гвидо ван Россум тарабынан негизделген. Ал эми Питон бүгүнкү күндө кандай деген суроого, бул активдүү өнүккөн, жогорку деңгээлдеги көп максаттуу программалуу тилдердин катарына кирет деп айтсак болот. Ошондой эле Питон интерпретациялык программалоо тили. Бул тилде жазылган программа аткарылганда, ар бир сап боюнча программалар экилик кодго которулат жана дароо ишке ашырылат деп айтсак болот. Мына эмесе, балдар, биз бүгүнкү сабакта Питон программалоо тили менен, тарыхы менен тааныштык жана ошондой эле өзүбүз программа түздүк деп айтсак да болот. Эмесе силерге тапшырма: төмөндөгү суроолорго жооп беребиз. Ушуну менен биздин сабагыбыз аяктады. Эмки сабакта көрүшкөнчө саламатта калгыла.